Бир туугандар, ошондой Алла Таала буйруп, үйүңдө баланын үнү угулуп, үйүңдө бир бактылуулук болуп атабы, баардыгыбыз шүгүр келтирели. Үй бүлөнүн баалуулугу канчада болот? Алла Таала туура сенин жүрөгүңө сүйүү салып, дагы бир сен ала турган жубайыңдын жүрөгүңө сүйүү салып, анан алып келип туруп кошуп койду. Бул Алла Тааланын белгиси экен. Бирок аны сактап калыш, ал үй бүлөнү баалуу кылып калыш, ал үй бүлөнү барктуу кылып калышты Алла Таала биздин колубузга таштаптыр, урматтуу бир тууган, ыктыярыбызга таштаптыр. Ар бирибиз бул нерселерди ойлонолу. Качан бир дагы адам жок дүйнөдө мен бактысыз болоюн деген, балам бактысыз болуп калсын деген, балам бирөөнүн колуна ушу көрүнгөндүн көзүн карап калсын деген бир дагы ата болбойт, билесиздер. Балам ушу жаман күн карап калсын деген бир дагы ата болбойт. Ошон үчүн баардыгыбыз бактылуулукту каалайбызбы? Бул нерсени биз мусулман катары баардыгыбыз ушуну билип алалы. Үй бүлөм бактылуу болсун, балдарым бактылуу болсун, үй бүлөм баалуу болсун, үй бүлөм кадырлуу болсун дей турган болсок, баардыгыбыз көп дуба кылалы. Аалымдарыбыз айтат, аялдын бактылуулугу каякта дегенде, аялдын бактылуулугу күйөөсүнүн динге бекем болгонунда дейт. Кимдин күйөөсү, эркек киши, үйдүн кожоюну динге бекем болсо, динге бекем болгондо бир намаз эмес, биринчиден намаз, орозо, булар динибиздин башы, баскан турганы бүтүн динге байланыштуу болсо, эркек кишиге Кудай Таала күч кубат берген, ушуга да жооп беребиз. Алла Таала эмнеге аялга мындай күч кубат бербеди? Эркек кишиге сабырдуулук берди, эркек кишиге эр жүрөктүүлүк берип атат, эркек кишиге чечкиндүүлүк берип атат, урматтуу бир туугандар. Ошо Алла Таала берген нерселерди Аллахтын жолуна колдонуп, үй бүлөнү багууда баардыгыбыз Кудайдын эсебинен, эртең кыямат күнү барганда Кудайга эсеп берген күндөн коркуп туруп, адал ырыскы менен багып, сүйлөгөн сөзүбүздүн баардыгы адилет болгон болсо, калп жалган сүйлөбөсөк, өзүбүздү өзүбүз дин менен тарбиялап, мусулманча жашаган эркектин аялынын бактылуулугу эркегинин, кожоюнунун диндар болушунда деген. Эми эркек кишинин баалуулугу, барктуулугу, эркек кишинин бактылуулугу кайда десе, бул аялынын динге бекем болгонунда дейт. Биз көчөлөрдө жүрөт экенбиз, бир туугандар, эркек киши ушундай табият ушундай экен, үйдө отура албайт экен, Алла Таала ошондой жаратып койгон. Ушинтип чыгып бир нерсе кылсам деп көчөдөн бактылуулук табат экен. Көчөдө десе, көчөдө тентиреп, ар жерде барып бильярд ойноп, ар жерге баняга түшүп жүрө бериш эмес. Көчөгө дегенде жакшы ниет келип, мечиттерге келип, дарстарга барып, адал ырыскы табам деп базарларга барып, ошондой жүргөндө анан көчө дейли. Урматтуу бир тууган, ушун сиз, биз эркек кылып жаратыптыр. Ар жерде ырыскы табам деп жүргөндө, эгер аял диндар болбогон болсо, Кудайдан коркпогон болсо, сенин эң чоң Алла Таала берген ниматтардын, эң ниматтардын башында турган сенин бала чакаң эмне жеп атат, эмне тарбия көрүп атат, Кудайдан коркуп атабы, бул нерселерге эгер көңүл бурбаган болсо, сенин бактысыздыгың ошондо болот экен.